60 жашка барып калган Кенжекан Нурманбетова айылында ууна айдаганды үйрөнүп жатат. Ууна мектептер алыс жайгашкандыктан ал буга чейин окууга мүмкүнчүлүгү болбой келген. Коңшу айылга каттап иштеген почта кызматкери айдоочулук күбөлүк алса, жол тосуп уура тартпайт. Үштерек айылында почта бөлүм башчысы болуп иштейм. Анан ошол жерге жөө келип кетип иштеп жүргөн убагымда болгон. Анан ошондуктан ушу машинабыз машинаны окуп анан үйрөнүп өзүм келип турайын деп окуп атам. Кыйынчылыктар деле бар, анан оңойчулугу деле бар экен. Көңүл коюп айдасаң болот экен. Өзүм окуп атам, айдайм. Айдап калдым. Айыл өкмөт ишкерге бош турган имарат бөлүп берип, ууна мектеп ачылган. Август айынын аягында 20га жакын алгачкы бүтүрүүчү аяктады. Жасалып жаткан иштер эл жериндеги жашоочуларга жеңилдик алып келет. Буга чейин айдоочулук күбөлүккө ээ болгусу келгендер эң жакыны 50, алысы 100 чакырымдай каттап окууга туура келчү. Экзамен учурунда азыр мурдагыдай эмес, бардыгы электрондой болгондуктан экзамендин бардыгы компьютер аркылуу тапшырылат. Ал жерде экзамендерди адамдар кабыл албайт. Только компьютер аркылуу кабыл алынат. И камералар тартып турат ал жерде. Ошого үйрөтүш үчүн биз атайын класс ачканбыз. Ошо компьютерлик тренажерлер классы деп атайын кымбат баалуу компьютерлерди ошол талапка ылайык 6 компьютер сатып келип, өзүнчө отдельный класска койгонбуз. Ошону менен даярданып, андан кийин барып анан экзамен тапшырышат. Айыл ичинде баягы тиричилик көп болгондуктан бардыгы эле убакта бош боло беришпейт экен да. Анан биз да ошого жараша графиктер иштер расписанияларыбызды түзүп, сабактарды өтүп окутуп атабыз. Урузмат Жумабеков эртели кеч небересин 15 чакырым алыс жайгашкан Коңш айылдагы бала бакчага ташып уура тартып келген. Эми небереси алыс барбай өзү жашаган жерде тарбия алат. Айылда жаңы бала бакча ачылды. Эрте менен барабыз, кайра кечиндеп келебиз. Анын ортосундагы раскоттордун айтпай эле коюлгу эми 15 километр дегенден кийин нар жагында кандай раскот кетет, ал түшүнүктүү болуш керек. Андан сырткары ошол балдарды алып барууда өчүрөт менен 1-2 машинаны жалдап алып, машинасы барлар машина менен иши кылып өтө оор жашоодо болчу да. Садиктин айылга ачылганы келечек жаштар үчүн билим алуусуна, аң сезимин өсүүгө бала бакчада тарбияланса чоң таасир берет да, баланын өсүү эмелери оңолот. Бала бакчага барса, ошо башка айылдын балдарындай болуп тарбияланса мектеп. Катаал шартта деңиз деңгээлинен 2000 метр бийиктикте жайгашкан Токтогул районундагы Үчтерек айыл өкмөтүнө караштуу Жетиген айылында алгачкы жолу жеткинчектерди тарбиялоочу жай ишке кирди. Башталгыч мектептин биринчи кабаты толук ремонттон өтүп, эмелектер менен камсыздалып, мектепке чейинки билим берүү мекемеге айланды. Айылда бакча жок, көпчүлүк балдарын үйдө тарбиялап келген. Кичинекей балага ар дайым көз салып туруу кажет. Адамдын колу байланат. Бала бакча ачылганы биз үчүн эң жакшы нерсе, самалык. Биз кубанып отурабыз, сүйүнүп отурабыз. Балдарыбызды баардыгыбыз ушул эле үйдө эле багып отурчубуз баардыгыбыз. Бизге окшогон чоң энелер үчүн, тай энелер үчүн эң жакшы нерсе болду. 5 айылды камтыган Үчтерек айыл өкмөтү райондон 70, облус борборунан 300 чакырымдай алыс жайгашкан. Айыл дататса да, элдин муктаждыгын чечүү аракетинде айыл бийлиги тарабынан жазылган долбоорлор Жалал Абад облусунун өнүктүрүү фонду тарабынан колдоо таап, быйыл бир катар социалдык объектилер колдонууга берилип отурат. Жетиген айылындагы бала бакчага Жалал Абад облустук өнүктүрүү фонду тарабынан 1,400,000 сомдой бөлүнгөн. Айыл өкмөт 500,000 сомдой өздүк салым кошкон. Ушул эле айылда кичи футбол аянтчасын курууга облус фондунан 2,000,000 сомго жакын каражат каралган. Үчтерек айыл өкмөтүнө караштуу Саргата айылындагы орто мектепти жылытуу системасын капиталдык ремонттон өткөрүүгө облустун өнүктүрүү фонду 2,000,000 сомдон ашык бөлгөн. Айыл өкмөттүн салымы 120,000 сомдон ашат. Саргата айылында ачылган машыктыруу залына керектүү шаймандарды алуу облустук өнүктүрүү фонду тарабынан колдоо таап 600,000 сомдон ашык акча жумшалган. Айыл өкмөтү 50,000 сомдон ашык каражат сарптаган. Жалал Абад облустук өнүктүрүү фонду 4 долбоорго жалпы 6,5 миллион сомдон ашык каражат бөлгөн. Бир учурда Жетиген айылында бала бакча, жаңы почтанын имараты ишке кирип, футбол аянтчасы ачылды. Токтогул таланттуулардын уюткусу жана мекени. Той этегиндеги айыл эли социалдык объектилердин ачылышын салтанат менен белгилеп, шайыр апалар обон созуп, жаштар өнөрүн тартуулап, айыл ичи шанга бөлөндү. Өзгөчө жаштарды колдонууга берилген жашыл газон төшөлүп, тор менен тосулган бардык шарты бар футбол талаасы кубандырды.
Талап калайыкты, бизде мини футбол анчасы жок болчу. Дайыма биз ошо ушундай поледе ойноп келгенбиз. Кечки мал эртерээк убакыт бөлүп иштерибизден калчубуз. А мына бүгүн ушу биз көптөн күткөн күн келип, футбол анча коюлуп курулуп атат. Биз ушу аябай кубанычтабыз, өзгөчө жаштар. Ал жерде кечки мал ар басып, бери басып жүргөн жаштар ушул жакка тартылат. Бекер жүргөндөн көрө ушул жер биз үчүн эң жакшы нерсе болду. Буйруса Кудай кааласа футболдук аянтча жаштар үчүн бир жакшы бир шарт түзөт деген ишенистебиз. Себеби жаштарыбыз бүгүнкү күндө телефон менен алаксыбай, көчөдө бош жүрбөй, ар кандай бир терс көрүнүштөргө барбай, бош убактысын бир максаттуу пайдаланып, ушул жерден ден соолугун чыңдап жана өзү үчүн пайдалуу нерселерди алып жакшы бир досторду күтөт деген чоң ишенистебиз. Облустун өнүктүрүү фондуна каражат кенин казып иштеткен ишканалардан салык катары түшүп, элдин муктаждыгын чечүүгө жумшалат. Атайын комиссия калктын социалдык экономикалык абалын жакшыртууга багытталган долбоорлорду изилдеп, корутунду чыгарып, андан соң акча бөлүнөт. Үчтерек айыл өкмөтүндөгү Тууганбай Абдиев атындагы эскилиги жеткен маданият үйүн оңдоп түзөөгө дагы 10 миллион сомдон ашык бөлүнгөнү жатат. Имарат капиталдык ремонттон өтсө, кошумча калкты тейлөө борбору катары дагы иштей баштайт. Андан тышкары тил түчү курстар, чач тараш жана сулуулук салондору иштейт. Фонддун негизги максаты бул жергиликтүү жарандардын көйгөйлөрүн чечүү боюнча социалдык экономикалык абалдын жакшыртууга багытталган долбоорлорду колдоо болуп саналат. Алардын баардыгын мобилизация иштери боюнча айыл өкмөт тарабынан жүргүзүлүп, фондко документтер даярдалып, долбоор боюнча тийиштүү бүт документтерин каралып, приоритеттүүлүгү каралып, андан колдоого алынат. Токтогул району, Тоолуу район көптөгөн ошол алыскы райондордо чечилбей калган маселелер калып кетип атат. Ошолорду эске алып, ошол жолдун узактыгын эске алып, региондордун шаар борборунан, ошо областтык борбордон алыс жайгашкандагы эске алынып, ошол жергиликтүү Тоолуу региондорду колго алып, то есть жергиликтүү жарандарды мындайча айтканда колдоп ушул долбоорлор өтүп атат. Ушу Жалал Абад өнүктүрүү фонд, Токтоолу өнүктүрүү фонддор аркылуу биз көптөгөн долбоорлорду ишке ашырдык. Долбоорлорду жазыш негизи эле оор, бирок мүмкүнчүлүк болгондон кийин аларды ишке ашырса болот. Болгону көбүрөөк убакты талап кылат. Анан негизи документтерди туура ырастап, көйгөйдү туура ошо критерийлерине туура келсе эле колдоо тапса болот. Катаал шарттагы айылдардагы элдин муктаждыгы райондогу атайын эсеп аркылуу демөөрчүлөр облус фонду менен биргелешип чечилүүдө. Андай объектинин бири почтанын жаңы имараты. Мурдагы имараттын үстүнөн суу өтүп, кызматкерлерге эч кандай шарт каралган эмес. Маселени чечүүгө Кыргыз почта ишканасы 200 миң сом бөлүп, калган каражатты жергиликтүүлөр милдетин алган. 5 жылга чейин свет көрбөй иштедим. Эч свет берилген жок бизге. Эски вагонду иштеп аттык. Анан айла жок, ошого чыдап иштөөгө туура келди. Анан иштеп аттык. Мына эми мынантип кеңсеге жеткениме мен эң чоң кубанычтамын. Авиабилет сатылат деп атат, аптека сатылат деп атат. Мына пенсия пособиялар бар, байланыш кат кабарларыбыз бар. Ошолорду таркатуу биздин милдет. Жетиген баягы эң алыскы Алтай кыш болгон тоонун борундагы айыл болуп эсептелет. Деңиз деңгээлинен 1960 метр бийиктикте турат. Алтай кыш болот бул жерде. Бул жерде дагы балдар мектепке түздөн түз барышып, бала бакчага кирип ар жерден тарбияланбагандыктан бүгүнкү күндүн көйгөйү катары ушу биринчи очерет жетиген айылына ушу бала бакчаны чечүүгө аракет жасат. Почта курулуп бүгүн ачылыш болуп атат. Мындан сырткары кичи футбол аянтчасы курганбыз. Ушу үч долбоордун экөө Жалал Абад өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланып долбоордун негизинде курулду. Алдыда бир нече жылдан бери созулган ири долбоор аяктоо алдында турат. Күзгө чейин бул айыл өкмөттөгү 3 айылга таза суу кирип, 10 миңдей жашоочу ичүүчү суу менен камсыз болот. Долбоор Ислам өнүктүрүү банкы жана Кыргыз өкмөтү менен биргеликте аткарылууда. Уланбек Тиканбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.